Ассалам алейкум, ата энеге кандай даават кылыш керек дейт. Ата энеге хикмат менен. Урматтуу туугандар, өзүңдүн тилиң албаса, башканы чакыр, башка кишилерди чакырып кел, бир нерсе себеп табып чакырып кел. Мына мен атамды чакырганда, атам мени укчу эмес да. Атам: «Эй, сен 30дагы жигит, мага акыл айтасыңбы?» — деп укчу эмес. Анан мен кишилерди ээрчитип келчүмүн: «Вот кел, жүрүңүз үйгө, чай ичип кетиңиз», — деп. Анан келип алар ушу даават кылчу да. Анан ошо бир күнү ошо даават кылып адамдар, анан атам жүрөгү жибип, анан кетти да ошолор менен. Анан ошо менен оңолуп кетти да. Уже ошондой, урматтуу, бир эле атаңар эмес, башкаларды да үйүңөргө чакырып, илимдүү, жакшы, жанагындай мүнөзү жакшы, адеп ахлактуу адамдарды чакырып, ошентип акырын даават кылдыргыла да. Дуба кылгыла, түнү күнү дуба кылгыла, Аллага садака бергиле. Анан иншалла, Алла Таала оңойт да акырындап.